Kirldar tum beso, pertar contigo mi tiempo, cuidar tus secretos. Kızgışige teke verdik, mundai tırjaŋdagan, tigindei мындай өтө көп нерсе жарашпайт да. Чубага жаз айткандай эле. Тарынсаңыздар да бирөөгө 3 күндөн ашык тарынбаңыздар эч качан. Бул мен сүйгөнүм. Канаттууга кактырбай, тумшуктууга чоктурбай. Мусулман тилинде айтканда альхамдулилла. Мен ошол журналисттерге айтарым, өзүңөр да аракет кылып, ар ким блогерлик кесипти үйрөнүп алсаңар дагы жакшы болот. Намекти түшүндүңүздөр деп койбойм. Азыркы учурда TikTok тартып баргандай мындай нерселерге барганы. Мирбек Атабеков болот, Нурлан Асип болот, Нурмат Садыров, Эрлан Андаш болот. Бизге интервьюларды ала баштадык деп койду. Апа, мен Атабеков көрүптүр десем. Өзү кичине көтөрүңкү кыздар чынына жакпайт эмеспи? Оо, сезим тал жанымды, жалгыздыктан билдим кобаркыңды. Кыздар жаман көрбөгүлө. Салам достор, кандайсыздар? Рамазан айыңыздар менен жалпыңыздарды Соолуттуу канал куттуктайт. Ал эми азыркы тапта дал ушул уюлдук телефон аркылуу көпчүлүгүбүз жакшы бир таланттарды, баягы таланты бар тааныш жок таланттарды көбүрөөк көрүп, азыркы тапта көбүрөөк элге таанула баштагандагы сонун бир кыздарды, балдарды көрүп жатабыз. Дал ошолордун арасынан сап башында турган Мээрим Тилебалдиева бүгүн менде конокто. Саламатсызбы, кандайсыз? Салам, баары сонун. Кудайга шүгүр. Азыр мынакей бул жерге чакырган себеби дагы күн ысып атат, жанындай ишканаларда же болбосо үйдө отурсак аябай эле ысып, баардыгыбыз жаратылыштын койнунда же болбосо дал ушундай эс алуу жайларга да качатабыз. Маанайлар жашоо деги эле кайсыл мезгилди көбүрөөк жакшы көрөсүз? Маанайлар сонун, кудайга шүгүр. Биринчиден жалпы кыргыз элим силерге салам жолдогум келет. Жалпы азыр учурда Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Ал эми аба ырайыга дегине кайсы мезгилге дегенде ар бир мезгилдин өзүнүн өзгөчөлүгү бар демекчи. Бирок мен үчүн жай мезгили жагат да. А бирок баардык мезгилди бөлбөйм. Алардын ар биринин өзүнчө өзгөчөлүгү бар. Музыкалык лагерлерге катышкан, музыкалык жана жогоруда айтып кеттим го, музыкалык лагерлердеги конкурстарга катышкан, ал конкурстардан уткан күндөрүм, деги эле конкурс эмес эле жаңы досторду тапканым, жаңы чөйрө тапканым ушулар менен өзгөчөлөнүп мен үчүн эсимде калды да. Жакшы. Жогоруда эле көрүүчүлөр дагы аябай кызыгып атса керек, Мээрим канчанчы класста окуйт деп, анткени экөөбүз таанышканда эле мен деле сизди чыныгында кичинекей эле кыз экен деп ойлогом. Бул көрсө Мээрим азыркы тапта 10-нчу класстын окуучусу, мектепте окуйт. Жакшы көргөн сабагыңыз кайсыл? Мен өзү 2003 жылкы улум, Оштун кызымын, учурда Бишкекте жашайбыз. 10-нчу класста окуйбуз. Айрымдары сурайт, сен деген 2003 болгондон кийин 11-нчи класс болсун керек го депчи. Бир жыл кеч окуганыма байланыштуу 2004 менен окуйм. Ал эми жаккан сабактарым көбүнчө кыргыз, орус адабияттарына көп басым жасайм. Мындайча айтканда гуманитардык сабактар жагат. Китепти анткени үйдө көп окуйм да. Азыр учурда эми мойнум алайын, азыр окубай калдым. Мындай адабиятчы болуш үчүн дагы китеп окуган жетиштүү эмес, дагы көбүрөөк мындай билим алыш керек да. Орус тилинде айтканда опыт деп койчу эле. Ошондой көп опыт алыш керек, тажрыйба топтоп. Эгер мугалим болуш үчүн көп окуш керек, көп издениш керек. Ал мен ал жаатында азырынча жокмун да. Ошондуктан өзүм келечекте кайсы кесип тандайсыз? Келечекте эми ушул ырчылык жаатында, ал эми экинчиси эгерде ушинтип ырчы болуп кетип орто жолдон биздин азыркы жакшы кинолорго сунуштар түшсө актрисалык жаатында дагы өзүмдү сынап көрөйүн деген ойлор да бар. Актриса демек жанында азыр көп кырдуу таланттар отурган турбайбы? Эми антип айтпайм, бирок өзүм үчүн азынча ырчылык эле талантымды ачыткандай эле сезилет. Дагы ичинде кандай таланттар жатат дейм, аларды акырындап көрсөтөбүз да. Анан Мээрим, негизи эле жогоруда уюлдук телефондорду кармап атканда жакыныраак кармап атканыңызды байкап калдым. Ушул
көзүңүз бир аз оорубу, ошол тууралуу айтсаңыз. Эми көзүм аябай ооруйт деп айтпайм, бирок бир аз көзүмдүн проблемалары бар да. Өзү негизи көз айнек тагынам. Айрымдар ойлойт, көз айнек тагынып алсаң болобу мээрим деп. Мен катталуучуларым бар, мени боорукер дайыма мени колдогон. Анан аларга айтам, мен негизи көз айнек тагынам, жөнгөнөм да ушул азыркыдай интервью деги эле ырдап, сахналарда жүргөндө гана көз айнегимди чечем да. Калган учурларда китеп окугандабы, калган учурларда негизи көз айнегимди тагам. Демек көзүңүз бир аз оорук экен да, э? Өзүңүздүн ден соолук жакшы бардыгы? Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Альхамдулиллах, мусулман тилинде айтканда альхамдулиллах. Назамасыз. Камерада баштаганыңызга дагы 2 жылдын жүзү болуп калды, буюрса. Жогоруда айтып калдыңыз, кичине элге таанала баштаганда эле баягы хейтер туугандар пайда болуп баштайт экен депчи. Эмне деп жазышат көбүнчө? Көбүнчө жаш көрүнөсүң го, койчу сен 2003 эмессиң. Сен 2003 эмессиң деген суроолор өлү актуалдуу кездешет десем жаңылышпайм. Ал эми айрымдар колдогондор бар. Сен жалгыз эмессиң, биз сен мененбиз. Мен дагы сен сыяктуу боюм кичинекей дегендер дагы бар. Демек боюңуздун кичинекейлигине бир аз баягы тартынасызбы, же кандай андай жокпу? Мен негизи башында чынын айтайын, мойнум алайын. Биринчи классымдан ушул 9-чу классыма чейин тартынып жүрчүмүн. Ушундай боюм кичинекей депчи. Андан соң бир YouTube-та отурганда бир кызды көрүп калдым, кавер тарткан америкалыкчы. Ал ден соолугу да начар, бирок сонур дейт экен да. Ошонусу жакты, анан айтканда мен ушул жашоомо шүгүр деп жашап келем деп анын интервьюсун көргөндөн кийин өзүм негедир башкача болуп кеттим да. Менде баары жакшы, боюм кичинелиги болбогондо калган жагымдан жакшы, ден соолугум кудайга шүгүр. Анан эмнеге мен тартынам деген ой келди. Андан соң өзүмө ишенип өзүмдүн башымды өйдө көтөрүп калдым да. Орус тилинде айтканда уверенная дегендейчи. Азаматсыз. Көбүнчө эми кыздардыкы оңой эле да, боюбуз кичинекей болсо бийигирээк бутубузга кийип алсак эле упузун болуп жатып калабыз э. Анда келиңиз, алгачкы эле кылардан жогоруда айтып калбадым э, Атабеков боюнча сөз болуп кетти. Атабеков. Апаңыздын айтканын айтып коюңузчу. Апа, мен Атабеков көрүптүр десем, ал мени көрүптүр, анан сыскады видеомду өзүнө чыгарыптыр, ошол сүрдөтпөчү каверин десем, сүйүнө чыгат болсоң. Көрөт да эмне, ал деле адам да бизге окшош эле. Жогоруда эле экөөбүз баягы кыздардын эң кандай десем маселелерин бир бой жөнүндө сүйлөшүп калып атып го. 9-чу классыңда канча болчу дейсиң? Ошол жөнүндө айтсаң. Мен 9-чу классымда 1 м 38 см болчумун. Ошону угуп алып туруп өзүмө ушунча шок абалда болдум. Ушунчалык кичинекейминби депчи. Андан соң аракет кылып көрөйүн дедим. Машыктым эртең менен кечине машыгып жатып 3-4 айда 7 см, мындай жетканда 1 м 45 см өстүм. Ошого дагы Аллага шүгүр дедим да. Азыр көп болуп калды, 1 жылда болуп калды. Ченелектин канча сантиметр экенчи? Эми жакын арада ченеп көрүш керек го. Азыр сиз ушул теманы козгогондон кийин оюма келип калды, ченестирип көрөм го боюм деп. Бирок кудайга шүгүр дейм да, ушуга болсо дагычы. Себеби дегенде айрымдар бар да, өспөй калгандарчы, түтү кудай сактасын. Бирок мен хотя бы өсөт экенимде дагы кубандым да ушуну билгенден кийинчи. Жакшы, келе анда азыр Атабековдун чыгармасынан кийин ушул негизи эле чыгармачылык э, жаңы аралашып атасың, буюрса алдыда жакшы тилектер бар. Кавер тартуу качан бул идея пайда болду, ага ким түрткү болду, кимдин конкурстарына катыша алдың, ошолор жөнүндө айтып берсиң. Кавер тартууну негизи жакын курбум кеңешин берген. Ошол кеңеш 2019 жылдын 31 январынан баштап тартып баштап, андан соң каверлерим чыгып баштады, акырындык менен биринчиден жандуу үн менен чыгып баштады. Андан соң ушул азыр жогоруда көргөндөй эле ушул бумбоксту сатып алгандан кийин минустар менен ырдай баштадым. Мен негизи жөн эле кавер тартып калбастан, азыркы учурда кавер конкурс деген аябай көп болуп атат. Биринчи катышкан кавер конкурсум баарыбызга белгилүү ырчы Айгерим Расыл кызынын Бигер чакырсамбы ырына кавер болду. Анан жеңишке жеттим. Ошондагы
сатталуучунун көйүшүнө, мен тарткан каверлеримдин көрүүчүлөрүмдүн көйүшүнө дагы себепчи болду десем болот. Андан соң Бек Анарбековдун тагдырлашма аттуу ырына кавер тарттым. Бирок тилекке каршы андан утпай калдык, бирок баары деле конкурс деген конкурс деп бекеринен айтпайт деп ойлойм. Эң башкысы баягы жеңилүү эмес, жеңиш эмес, эң башкысы катышуу, э? Андан соң баарыбызга белгилүү Эзили бүтүм ыры менен атактуу болгон Бекжан Темирхандын Атене ырына конкурска катышып, биринчи орун дуэтте алдык. Иншаллах, жакын арада дуэтибизге дагы күбө болосуздар деген ишеничтемин. Ошентип, жакшы. Кечегини Instagram баракчанын баардыгын карап чыгып атып, баарыбыз жакшы көргөн токтогулдун дорогой десем деп атам. Нурланайсыздын дагы жакшы бир ийгилик каалаган билдирүүлөрүн окуп калдым. А мүмкүн азыр жандуу Нурланайсыздын аткаруусунда ырларды ырдап бересиз, эгерде куржунда болсо. Анда жандуу үн менен Нурланайсыздын азыркы хит болуп жаткан аталар тууралуу ата жөнүндө ырынан бир кайырма болсун. Кайырма болот, э? Тилегим атам, тирегим атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанчым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Өмүрүмдүн сенсиң башаты. Деп аталар аман болсун демекчибиз. Азамас, ушу атаңызды эми бизди жарык дүйнөгө алып келген бул албетте атабыз менен апабыз да. Кандай сөз менен, мындай үч сөз менен ушу атаңыз менен апаңызды сүрөттөп бериңизчи? Мен атенемди негизи жакшы көрөм. Аларды үч сөз менен айтсак дагы аздык кылат деп ойлойм. Себеби дегенде алар бизди кыргыздарды айтып коет го, канаттууга кактырбай, тумшуктууга чоктурбай багып өстүрүштү. Адам болсун деп эч кимден кем калтырбай окутушту. Учурда ушинтип атенемдин берген тарбиясы менен берген мотивациясы менен ушинтип азыр Кудайга шүгүр алдыңызда отурам. Ата энем дагы, бир тууганым дагы, апам тараптагы туугандарым дагы, атам тараптагы туугандарым деги эле жалпы туугандарым, классташтарым, досторум дагы айтышат, ушул 2003 эмессиң дегендерге сынбагын эч качан. Аябай жүрөгүңө тийип көрсө. Айрымдар айтат, боюң кичине деп ким дагы бирөө айтса айтып кой, бизге айтып кой деп. Буюрса. Болушат да. Ооба, буюрса убакыт өтүшү менен жогорку окуу жайга барганда деле боюң өзүң каалагандай өсөт деген ишенчтебиз. Эң башкысы ата энелер бар болсун дейли, ушул жарык дүйнөгө алып келген ата энебиз ар дайым жаныбызда, төрүбүздө гана орун алсын. Кел анда ата энелер жөнүндө мүмкүн толук чыгарма болсо, кимдин чыгармаларын жакшы ырдай аласыз? Мүмкүн жана айтып калдыңыз, Бекжан Темирхан менен жакында буюрса дуэт ырдайбыз деп, э? Ошондон азыр жандуу үн менен биринчи куплетин кайырма болсун менден белек. Кел. Уктабай күнү түнү өстүргөн алтын апам, биз үчүн мээнет кылган ал менин жалгыз атам. Ак сүтүң актар бекем, жалгызым жаным апам, бар болгула айным бактыма эркелеп мен жүрөйүн, атам апам жанымда, бар болгула дайыма ата айным бактыма эркелеп мен жүрөйүн, атам апам жанымда. Атенелерибиз ар дайым аман болсун. Азаматсыз. Жогоруда көптөгөн эми интервьюларды угуп чыктым, берген маектериңизди көрүп чыктым. Анан Эрлан Андашевдин чыгармаларын акыркы учурда көбүрөөк ырдап баштапсыз, э? Ооба, мен деле өзүм акырындык менен байкасам, Эрлан Байкенин да ырларынан ырдап жатыптырмын көбүрөөк, сиз айткандай элечи. Бирок негизи айрымдар айтат, сен кайсыл ырчыга көп жан тартасың, кайсыл ырчынын ырлары менен ырларын көп ырдайсың деги эле кимиси менен дуэт ырдайсың депчи. Мен аларга жообум, жалпы биздин Кыргызстандын ырчылары менен эле хитмейкер ырчыларынан Мирбек Атабеков болобу, Нурлан Айсип болобу, Нурмат Садыров, Эрлан Андашев болобу деги эле жалпы
ырчылар менен, эгер Аллахым насип кылса, дуэтэрдагым келет, эгер алардан сунуш түшсө, мен менен ырдайсыңбы деген сунуштар түшсө, неге болбоско? Неге болбоско? Ырдагым келет деп, намекти түшүндүңүздөр деп койбойбу? Баары менен бирдей ырдагым келет. Кудайым кимиси менен насип кылса, ырдагым келет да. Эрлан Андашевдин чыгармасынан тартап берсек. Эрлан Андашевдин чыгармасынан бир ырдап берсек. Бул өмүрдө өзүң бар үчүн. Ушул ырларды азыр ушул уюлдук телефондо канча ыр бар каверден жаздырганы? Каверден жаздырганым негизи флешкам ичинде орточо эсеп менен канча? Орточо эсеп менен негизи толтура, бирок айрымдарын өчүргөнүнөн азыр санаганым боюнча 58-57. Алар дагы ар кайсы тилдерде, мен деген бир эле тилде эртебастан ар кандай тилде эрдаган жагат. Бирок албетте каверлеримдин баарын санап чыкканда кайсы тилде көп ырдаганымды санап чыксам, кечээ күнү же 2-3 күн мурун санап чыктым да, кайсы тилде көбүрөөк ырдаптырмын десем, көбүрөөк албетте кыргыз тилинде ырдаптырмын. Себеби дегенде кыргыз болгондон кийин кыргызча көп ырдаш керек да. Мисалы үчүн кайсы тилдерди ырдайсыз көбүнчө? Айтып коесузбу, кыргыз тилинен башка дагы да? Кыргыз тилинен башка англисче, испан, орусча, казакча, дагы корейсче ырларды, түркчө дагы ырдайм. Анда азыр мындай кылбайлыбы? Ар бир тилде кыскача-кыскача ырдап бербейли. Биринчи анда ошол мени испан ыры менен, башкача айтканда диспрутто ыры менен тааныган ырдан баштап коелу. Элдер баары ошол ырдан таанып да. Кирулдар тумбесо, пердер контиго митимбо, куйдартыс секреттос, куйдартыс моментос, абразарте, эсперарте рате, тенерте пасенция, туло курс мисинся, о-о-о. Ырдырдасам баары эле түшүнүш керек. Карла Марисондун ырынчы. Негизи бул ырдагы өзүнчө мода болгон. Кийинкиси кореецче ыр болсун. Себеби дегенде балким ушул сиздердин көрүүчүлөрүңүздүн арасында дарамчицалар дагы бар. Азыркы гоблин дарамасындагы саундтрек болсун. Наетунун өлкөмү мен торунун күнүндөнчө.
Чаку касыми ширюсо, и чечегель поресо. Кумирамен, и оке анасымен. Чепа, чонма неге, нае онменен голька. Нон фолын йо. Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim. Görmediğim bir gün bile, nelak çıkar kalbim benim. Sevinçler her zaman, birlikte ellerimiz, tarihlere kazınacak. Bu ebedi sevgimiz. Ой, это классно. Мінекі, емі азыр біз месізді дә бөрі қиналайын. Үштір тілдер дәтерініңіз, онан қайсы тілді сөйле алас? Демек, ұрды-ұрды отқанда, аныңдағы текстері қандай жатта, мазмұны емде жөнінде алар түшінші керек та. Ұшыл ұрларды дағымда қотырып көрдіңіз бі? Же өзіңіз ұшыл тілдерді сөйле алас бі? Түшінесіз бі? Мен негізі бұл тілдерді өзім еркін сөйле албаймын. Ал эми маанисіне келгенде, шын айтсам, жоғарыда бірінші ұрдадым ғой, испанский ырымчы. Анын маанисін түшүнбөйлөр деп салганмын. Апамдаган айткан да үйдөнчү. Мунун маанисин түшүнүп ырдап атасыңбы, испанча экен, балким жаман сөздөр деп анан мен айттым да. Жаман деле эмес болуш керек. Бул ыр азыр популярдуу болуп атат апа. Толгонай Арзыкеева дагы өзүнүн инста баракчасына ырдап жибериптир деп койдум да. Негизи чын айтканда ошол дисфруттордун Толгонай Арзыкеевнин канал инстаграм баракчасынан көрүп калдым да. Анан өзүмө да сынап көрүүнү чечтим. Биринчи испанча ырдаган ырым ушул болду десем болот. Азамат, мынакей. Азыркы тапта инстаграм баракчаңызда 23 миңден ашык катталуучу. 24 миң болду. 24 миң болду. Демек күндө миңден кошула да. Кудайга шүгүр. Айтып кетерим, эгерде мен дагы ырларымды көрүңүздөр келсе, Мека Сингер 2003. 2003 десеңиздер да кошуңуздар, тапай калыптыр ато. Ошол мен 2003'сүн кичинекейсиң дегенден улам негиз биринчи жазып койгонсуз. 2003'тү жазып койгом да. Сурай бербесиңдер. Сурай бербесиңдер деп 2003'тү жазып койгом. Көп сурай бербегиле. Мерим деген 2003-чү жылкы 10-чу классын окуучусу. Анда Меримка, чоң рахмат, ошол келип, жашыл шаардын үстүндө сонун маек болду, ырдадыңыз. Дагы да болсо иштешесиз, буюрса. Иншалла иштешесиз. Соло медиа порталына, мынакей өзүңүз жаш болсоңуз дагы, жогоруда айтып алатсызбы? Соло медиа порталында жаңырды эле бүт жерден укчумун депчи. Мына ушул тарапка сиздин каалоо тилек болсун. Урматтуу Соло медиа порталынын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга ийгилик каалайм жана ошондой эле араңыздардан дагы мен сыяктуу чыгалбай жаткан деги эле ырчылыктан эмес, башка жааттан болсо дагы чыгалбай жаткандар болсо менден кичинекей мотивация болсун. Эч качан токтобоңуздар, баштадыңыздарбы аягына чейин бүтүрүңүздөр демекчимин жана ошондой эле жогоруда сиз айткандай эле кыздардын ушу бою боюнча проблемаларыбыз бар деп эдиңиз беле? Ооба. Ошол боюнча эч качан боюм кичинекей деп налбаңыздар. Себеби дегенде өспөй койгондор дагы жүрүшөт го, кудайга шүгүр деп эле. Альхамдулиллах деп эле жүрө бериңиздер демекчимин. Жана ошондой эле эч качан токтобоңуздар, аракет кылыңыздар. Бүгүн ушул Рамазан айында насип кылыптыр сиздерге интервью бергенге. Жана ошондой эле кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Эч качан кайгырбаңыздар, дайыма оорубай, сыркабай, аман күлүп жүрө бериңиздер деп терең урматым менен Мэрим Тилебалдиева. 2003 деп коёюн. 2003. Урматтуу көрөрмандар, мынакей ушундай сонун бир маек болду. Эми баардыгыбыз эле адамбыз, э? Туура. Ар кимибизде ар кандай кемчилик болот, бирдей тааныч болот. Ошентсе дагы мынакей Рамазан күнүндө ошол нерседен арылалы, орозо айында бир гана тамактан гана алыс болбосон, жүрөктөн дагы, тилден дагы алыс болуш керек. Жана ошондой эле чубага жазып айткандай эле, таарынсаңыздар да бирөөгө 3 күндөн ашык таарынбаңыздар эч качан. 3 күндөн кийин кечириңиздер, болду. Таарыныч капаны ушул Рамазан айында кечиришели демекчибиз. Азамат, сиз да барбоңузбу? Буюрса, эжесиңди катары көз мамиле кылып сенин ишиңиздесиз. Чоң рахмат.
Анда урматтуу көрөрмандар, мына ошентип биздин дагы маегибиз айына жетти. Солотовый каналында дайыма сиздерге жаш таланттарды сиздерге тартууга аракет жасайбыз. Эгерде сиз дагы көрүп жаткан көрөрманым талантыңыз ташкындап жатса, анда сөзсүз түрдө бизге катталыңыз. Instagram баракчасынан дал ушундай эле Солотовый канал десеңиздер, жаркырап биз сиздерди тоза алабыз. Жаш талант мээри менен маегибиз соно чыгып бара жатканда Памирли Кыргыз Тургамбай дагы интервью алуу максатында Катарыска кошулду. Анан дагы акыркы жаңылыктар менен тең бөлүшүү үчүн кепке тарттык. Сени мындай кокустан эле ушул Ататүрк паркынан кездештирип калдым негизи ушундай. Кокустан эле мына Тургамбайды дагы мен да кездешип калдым урматтуу Солотовый каналынын катталуучулары. Биз болсок биякта жүрсөк Солотовунун катталуучулары бул жакта карындашыбыздан интервью алып жүргөн экен. Мындай сулуу эжелерди парктардан гана кездештирсек болот экен. Чоң рахмат. Жашсыз жан эргидет деп болот. Тургамбай, сени көргөнүмө кубанычтамын. Баягы интернет тармагынан көбүрөөк жолуктуруп жүргөм. Иштериңиз жакшыбы? Биринчи эле алгач саламдашып алалы. Кудайга шүгүр, иштерим жакшы. Ошо интернеттен көрүп жүрсөңүз, ошол Тургамбай биз болобуз. Бул жакка келгенибизге бир 4 жылдын жүзү болуп отурат. Эми келип окуп, же интервьюларды ала баштадык деп койду. Өзүңүздүн каналыңызды жүргүзүп баштапсыз э, билгиш боюнча? Өзүбүздүн каналыбыз YouTube канал, анан Instagram баракча, Facebook баракча иштетебиз да өзүбүз, чек өзүбүз. Жашы, мындай каржы жагынан кандай болуп атат? Жакшы эле кетет экен. Анткени көбүнчө азыр биздин журналистиканы бүткөн окуучулар болобу, студенттер болобу, иште болуш эле баягы жумуш жок деп эле башка тармакка кетип калат. Же болбосо башка чет өлкөгө кетип калат. Ошолорго сизден бир алтын кеңештер болсунчу. Адам деген өзү аракет кылса, Кудай Таала берекетин берет. Себеби журналистиканы бүтсүн, журналистиканын айлыгы балким аз болушу мүмкүн. Аны өзүң аракет кылышың керек да. Мисалы журналист деген таанымал болуш керек. Журналист деген бардык жактан өсүш керек да. YouTube каналын өстүрүш керек, элдер тааныш керек. Мисалы ал өзүнүн бир интервьюсун киргизгенде ал просмотр, лайк, комментарийлер жаш керек да. Анан ошол жактан акча түшөт, берки жактан да акча түшүп, мындай бирдей кетет да. Анан ошо журналисттик эле кесибимдин акчасын алам деп жата берсе ал жерде элдерге таанымал деле болбойт, башка нерсе да болбойт. Ошол журналисттерге айтаарым, өзүңөр дагы аракет кылып, балким блогерлик кесипти үйрөнүп алсаңар дагы жакшы болот. Себеп журналистикага бул өтө жакшы бир нерсе да. Тургамбай, качан той? Тойду билбейбиз азыр. Тизеп азыр аябай ушул нерсе актуалдуу болуп атат да. Бул жанымдагы айгерим, бул менин сүйгөн кызым болот. Сүйгөн кызым болот. Достор, бул негизи тамаша болчу айгерим карындашыбыз менен мындай бирөөлөр ошолор сунуштап калды, ушундай пранкка тартылып берсең деп. Бирок бул жерде тамаша деп чыгарабыз деди. Тилекке каршы чыгарбай, мындай кыска бул мен сүйгөнүм деп кетип калды, бир бала деп кетип калды да. Ушул тарап кетти да элдерге. Өзүңүз да түшүнбөй калдыңыз. Өзүм дагы түшүнбөй калдым, бирок элде сулуу эле кыз экен айгерим. Негизи эле кандай кыздар жагат? Кыздар дегенде жөнөкөй кыздар жагат. Эң негизгиси жүрөгүндө ийманы бар. Себеби өзүм тияктан келип, үй бүлөм дагы өзүм дагы мындай жөнөкөй үй бүлөлөрдөнмүн. Мындай өзү кичине көтөрүңкү кыздар чынына жакпайт. Мага жөнөкөй, мени түшүнгөн, ата энемине кызмат кылган жана менин максаттарымда, кадамдарымда бирге болгон кыздар жагат. Дагы бир жолу ушул кыздар жөнүндө бир суроо берейин э, сиздердин да тоскоол болбойлубу. Мына Меримка менен интервью куратканда жолугуп калдык. Кыз киши, негизи эле кыз бала кандай сапаттарга ээ болуш керек? Кыз кишиге өзүмдүн кичине болсо дагы кеңештеримди, акыл насааттарымды айтып кетет элем. Эң негизгиси кыз киши ата энеси тарбиялап өстүрүп жакшы эле тарбияны берет да. Мисалы ата энеси эч качан сен жаман бол деп айтпайт, жакшы бол, тарбиялуу бол, ыймандуу бол, жаман иштерге барба деп айтат да. Эң негизгиси кыз киши ыймандуу болуш керек, жөнөкөй болуш керек, жөнөкөй сапатта. Кыз кишиге текебердик, мындай тыржаңдаган, тигиндей мындай өтө көп нерсе жарашпайт да. Кыз киши аял кишини Кудай Таалам назик кылып, сулуу кылып жараткан. Өзүнүн сулуулук сапатын, өзүнүн назик сапатын мындай жоготуп албаш керек да. Өтө эркектин сапатына кирип, мындай тыржаңдап, бийлеп, сыйлеп эле мындай өтө нерсеге кетип калган деле бул туура эмес. Кыз киши өзүнүн сулуулугу менен, ыйманы менен, баалуулугу менен, жөнөкөйлүгү менен кала турган болсо, бул эң негизги жакшы сапат. Себеп дегенде келечекте ал эне боло турган нерсе да. Ал эне канча баланын энеси
тәрбиесі болып, келечек мамлекетімізге бір мындай жігіттерді, қыздарды тәрбиелей тұрған бір ене де бұл. Ошоға даярданыш керек. Мысалы, 18 жасқа шығып, 19 жасқа шығып баратқан қыздар, мысалы, азыр құшырда TikTok тартып, барғандай мындай нәрселерге барғаны тур емес қой деп ойлаймын да. Себебі тұрмышқа даярданыш керек, ал жақ бұл жақты үйреніш керек. Қандай болады жасауда, балкім мен ене болып қалам, балалы болам, ошо жасауға даяр болуш керек қой деп ойлаймын да. Чоң рахмат. Дар жаман көрбөгүлө. Анда сиздерге да тоскоол болбойлу. Ийгилик, жакшы бир маек болсун, э? Мерімка, азамарсыз. Рахмат, бар болгула сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик. Яг Рамазанда эмне жакшылыктарды кылсаңыздар, Кудай таалам ошону сабын берсин. Чоң рахмат.